21 ноябрь, достор, Супер ТВ, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, Кыргыз эстрадасынын өнүгүшүнө салымын кошкондордун бири Асель Турдалиева эжекебиздин сахнада 25 жыл аттуу отчеттук концертинде турабыз. Алдыда бизде театралдаштырылган, музыкалаштырылган, кыска хронометраждагы концерт күтөт. Ал эми артисттердин даярдыгын чогу биз азыр шырма артына кирип, чогу биргеликте көрөбүз чүркүрө. Алгач эле киргенде көзүмө клоундар, клоундун образындагы артисттер орунду, актерлор чогу биргеликте булар эмне кылып жүрөт? Бүгүн кандай номер аткарат, чогу биргеликте көрөлү. Мырзалар, эмне кылып жатабыз азыр? Биз Асель эженин концертине даярданып, клоун болуп, ак шола менен чогуу чыккан атабыз. Канча ай даярдык көрдүк? Биз өз ушул номерге бир жыл даярдык көрдүк. Сүрдөнүп атасыз байбы? Сүрдөнүп атасыз го? Сүрдөнүп, өз Асель эже кураторубуз. Студент болчуңуз бир кездердеби? Студентимин дагы деле. Анан Асель эже кээ бир маектеринде студенттерим тилимди албаса желим бөтөлкөлөр баштарын ыргыйт деп калат да, ошол чынбы? Ооба, чын негизи. Бирок андай кылбаганга аракет кылабыз. Жини катуу да. Бүгүн алып баруучу жок болот экен да, Асель эжеке өзү алып баруучу болот экен да. Назымбай эке эмне кылып жүрөт бул жакта? Бияк эменин концерттин режиссеру. Назымбай эке ушат атаманып режиссер. Билбейм, мен болушунча эле даярдандык, эми эл көрсө көзлөрү баа берет да. Бир ай мурун даярдана баштаганбыз. Биз программа түзүп, сценарийин жазып, анан кайсы кайсы ырчылар менен ырдайбыз деп кичине баягы ар бирдин өзүнүн характери болот, өзүнүн эмеси болот, үнүнө топ келишкен ошентип ырчыларды тандады Асель эже. Баары музыкальный анан театральный болот да, кудай буюрса. Концерт Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармонияда орун алды. Шырма ачылганда эле ырчы айымды Дем театры менен бирге Курчактын образында көрө алдык. Жаш кезинде энергиясы ашып ташып сахнада так секире чимирилген Асель Турдалиева дагы деле ошол бойдон. Концертте Асель айым театр аттуу жаңы ырын тартуулады. Театралдаштырылган чыгарма 25 жыл мурунку Асель Турдалиеванын бактылуу көз ирмемдерин эске салган монолог менен коштолду. 25 жылда эмнеге жеттим? Ырдайм, ролдорду аткарам. Ырыскымды ырдык куштай таптагам. Театрды ыйык дедим тумардай, жүрөгүмө сактагам. Концерт аяктаганга чейин сахна артына өтпөстөн формаларын турган жеринен эле алмаштырууга үлгүргөн ырчы Элдар Өскөнбаева, Гүлжигит Калыков, Сезбек Искеналиев, Токтобек Асаналиев, Урмат Меля жана башка ырчылар менен дуэт аткарды. Шом заман, бир кагазга кол заман дегенде эле жыргап жүрөбүз дейм. Негизи концерт бир эле дем менен жүрүп жатат. Орус эле айтканда на одном дыхании дегенби. Көргүлө, көргүлө, көргүлө. Деп эле коем. Мен мектепте окуп жүргөндө баягы телевизор аркылуу көрүп ушу 90-жылдарычы анан
ал учурда мен көкүрөгүмдө ырчы болсом келечекте деген тилегим бар эле да. Анан ушул инсандар менен бир сахнада болсом, ушулар менен бир сахналаш болсом деп Кудайдан тилечү элем. Акча өлмөк чыгармасын аткардыңыздар э? Ооба, бул чыгарманы кичинекей кезден бери угуп жүрчү элем. Анан абдан жакчу, абдан динамикалык чыгарма. Анан Асил эже концерт коем бир дуэт ырдайлы дегенде эле ушул чыгарма менен оюма келди. Асил эже негизи бул концертке көптөн бери эле даярданып жүргөнүн билебиз. Ал эми биз менен биргеликте бир айдай даярдандык. Рептицияларды калтырбаганга аракет кылып жаттык. Буюрса ошол Менеттин үзүрүн азыр көрүп жатышат болуш керек деп ойлойм. Азыр болсо концерт башталганга чейин эле бул жакта жүргөн экенсиз. Интервью алайын десек, формамды кийип алайын дедиңиз да. Бул форманы атайын концертке тиктирдиңизби же кандай? Жок, бул форманы биз мурун эле тиктирип койгонбуз. Башка концерттерге да кийчүбүз. Анан бүгүн дагы ушул жакка баягы ырдын характерине, манерасына жарашты, ошондуктан ушул форманы кийип чыктык. Тай кезинде Мелян ошо сахнага алып чыгып, ошонун устаты катары алып жүрөт. Анан үчүн биз Асел жени бүгүнкүдөй майрагын коюп алган жокпуз. Кыргыз эстрадасындагы эң бир эңгекчил эжекелерибиздин бири, мээнеткеч эжекелерибиздин бири. Бул жагынан баардыгыбызга үлгү болот. Ошондуктан биз чын жүрөгүбүздөн бүгүнкү Асел эжекебизден сахнада 25 жылдык юбилейин чын жүрөгүбүздөн куттайбыз. Адашып кеттик, адашып кеттик деп эле атасыздарбы? Эмне надо, каяктан адашып кеттиңиздер? Вокзалды таппай жүрөбүз, вокзалды. Вокзалга келатканбыз. Шаарга биринчи келгенин абышка кемпир. Вокзалды көрөлүк. Анан вокзалдан каягына каяка түшүшкөнүн билбей эле жаңы автобусабыз, эски автобусабыз түшүп калып адашып жүрөбүз ошол. Келиңиз, азыр болсо тамашасы жок, чындап эле айтабыз. Сахнага урунуп чыгайын дедиңиздер да, анан кайра адашып кеттик дедиңиздер. Номериңиздерди таппай калдыңыздарбы же кандай? Жок, номер түрлө чыккан. Бирок биздин алдыбызга балдарыбыз чыкмак да. Балдардан биринчи биз оозунуп биз чыгып кетип калыптырбыз. Ошол эми кайра азыр кайра кайталайбыз. Мен балдар менен кайра чыгамаз, неберелер менен кайра чыгабыз. Азыр кайра чыгабыз. Азыр балдар унутуп калып өзүбө кетип калыптырбыз, көзүбөчөн эми. Кыргыз кошол экен да, той десеңер азыр эле кетип кетиптир деп этпет чыксаң чыккан жерге балдар унутуп калып кетип калыптырбыз эми. Асил Турдалиеванын кызы Бегайым чет жакта окугандыктан апасынын кечесине келе алган эмес. Ырчы кызына арналган чыгармаларын Акшоола балдар хору жана Аскат Мусабеков менен бирге аткарды. Аскат мырза, бүгүн болсо кичинекей балдардын катышуусундагы номерди аткардыңыздар э? Кыйын болдубу репетиция учуруу дегендей? Чынын айтканда баягы залда сахнага чыкканда буга чейин дуэт же башка ырларды алып жүргөнбүз, анан кичинекей балдар менен чыгыш чыкканда өзүнчө мындай жоопкерчилик экен да. Аларды карап алып мен аябай чыгарды, абдан толкундандым. Ай, барыңар түгөл турасыңарбы деп, бул жактагы балдар менен мен чыкпадымбы? Ошого алардын көрүп эле мен аябай сүрдөп аттым. Кечээнин жүрүшүндө Асел Турдалиеванын чыгармаларын кесиптештери попури түрүндө аткарышты. Hey!
Концертке Нарын өкүлчүлүгүнүн кызматкерлери келип, ырчыга Нарын облусунун ардактуу атуулу төш медалин такса. Өзү эмгектенген окуу жайдын ректору бир жылда бир эле мугалимге берилүүчү ардак грамотун ыйгарды. Кечени ийгиликтүү өткөрүп алган ырчы отчеттук концертин өткөрүүгө бир жыл даярданганын айтты. Асиле жеке, сизди мен болсо Шырма артынан улам күтүп аттым. Келген жоксуз, жалаң гана сахнада болдуңуз да, чарчаган жоксузбу? Эми бул кандай десем, мен сахнада жашадым. Ушуну өзүм каалап жүргөмүн да. Мынтип бир эки учурдап коюп, анан барып эс алып, анан күзгүнү каранып, анан кайта башка көйнөк кийген. Ушунчалык ошол нерседен мындай баягы бул штамп болуп калды да. А мен өзүм көп жылдан бери ушул сахнанын жашап ошол жерди көрөйүн дегем да. Бул нерсени кылса болот, анткени бул нерсени мен жүрөгүмдөн кылам, мен сахнада мен жашадым да бүгүн. Жалгыз кызыңыз бар, сүйүктүү жалгыз гана туу кызыңыз бар. Анан кийин интервьюларда дагы айтып каласыз го, сүйүктүү адамым бар депчи. Бүгүн ал экөөн көрө алган жокпузбу, же болбосо келдиби, биз байкабай калдыкпы? Билбейм, келдиби, келген жокпу, өзүм деле байкаган жокмун. Кызыңыз келген жок э? Кызым Кытайда. Анан эми кызым жалгыз кызым деп айтпайм. Менин жана ректорубуз, проректорлорубузда айтып кетпеди, Аселин ушунча көп баласы бар депчи. Менин балам, менин ырларым, менин элим бар. Кызым болсо эми окуусунан мен ала алган жокмун, анткени аякта Кытайда өтө катуу тартипте окушат да, ошон үчүн мен кызыма тоскоолдук кылган жокмун. Өзү араң эле турду кызым деле, ой апа ушундай баргым келип атат депчи. Балким азыр кыздар инстаграмдан прямой эфир кылып атышты болуш керек, анткени абдан суранган. А мен кызым менен байланыша алган жокмун, анткени чында сахнада болдум. Өзүм жардамчыларыма айтып койгом, кызым даяр турат, балким ушу көрсөтүштү болуш керек, балким өзүнчө ыйлап отурса керек. Концерт бүттү, эми кайка барабыз? Азыр туугандар күтүп атат, достор күтүп атат, азыр барып ошо кичине өзүбүзчө отуруп баарлашып болушубуз керек. Концертти толугу менен жакынкы күндөрү кинозал бөлүмүнөн көрө аласыздар.